Ассалому алейкум, ардактуу катталуучулар, Нуркейз YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кубан окшоп кетиңиздер менен, туугандар. Бизде бүгүн дагы бир Hyundai Solaris, 2017-жылкы, 1.4 механикада, туугандар. Учурда таксиге лицензиясы, страховкасы, кыскасын айтканда, диагностический картасы, баары даяр, иштеп жүрөт. Бул машинени дагы аласыздар, сразу путевой листти жасатып, ишке чыгып кетесиздер без ограничения, страховкасы менен. ИПшникке азыр келсе, азыр сооданы кылабыз дейт. Сразу барып ИПшникке тааныштырып, путевой листти жасатып берем дейт, сразу айдап кете берет дейт. 2017, 1.4 механика, туугандар. Баасы боюнча 540 000 плюс жакшы торг болот. Жетишип калыңыздар буга дагы. Бул машинеге дагы жетишип калыңыздар. Так, машина боюнча мен бир сыйра көргөзгөнгө аракет кылайын. Историясында төрт ДТП бар экен. Азыр ошо болгондой көрсөтүп бергенге аракет кылайын. Машина алдыңкы бампер менен аркаңкы бампер мындай цвети билинип турат, көрүп турасыздар. Азыр учурда всесезонка баллондо турат, средний абалда экен, бирок алмаштырыш нежелательно. Кышкыга жаңы дөңгөлөк саласыздар и ишти кыла бересиздер. Анан анча мынча мындай нюанстары бар, мынакей эшикте. Эми ушуларды эске алганда, ДТПны эске алганда, 540 000 мен ойлойм жакшы эле деп, себеби аз маз торг дагы болот. Сырты боюнча көрдүңүздөр, машиненин өзүнүн цвети серебристый, мынакей серебристый. Алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө. Машинанын ичи өтө приятный, ухоженный экен. Мындай отурсаң, отургандай болосуң да. Түп мен машинанын ичиге отурдум, бир атыр жыттанган машинанын ичиге отурдум деп мындай сезе билесиздер. Рульдардын чехолу дагы эме экен, сонун экен мындай. Так, ключуңду берчи. Ключ биякта экен. Азыр от алдырып көрөбүз. Ачып тургун. Так, пробеги 267 034, туугандар. Биз историясын карадык, бул пробег нереальный. Натяжной бир нерсеси кетип калыптыр, э? Роликпи? Мотор жундурганда кетип калды. Натяжной роликпи? Мына үнүн угуп турасыздар, бир ролиги сухой айлангандай болуп атат. Азыр мотор жагын көрөйлүчү. Ички эме боюнча көрдүңүздөр. Ички салон боюнча өтө приятный азыр. Мынакей. Поликтери ар жак бери жагы таптаза. Азыр артыны көрсөтөйүн, анан сиздерге сразу алдыны, мотор жагын көрсөтөм. Арткы меткалары ордунда, капоттун крышкасы дагы чечилген эмес. Мынакей. Бул жак меткасы да ордунда, эми бамперден ушу аз-маз ДТПсында бар экен. Сары менен метка болгон. Сары менен. Так, эми ушул инибиз сатып атат, мынакей. Так, мотор жагы жаңы экен. Мына ролик гудит этип атат, мына натяжной роликте. Көрдүңүздөрбү? Жакшы. Анан мотор жагы таза. Эми крылолору боюнча, мына крылосу дагы таза экен. Капоттун крышкасы алмашкан. Ушул капот жагыны кызыл менен отметкасында бар экен. Мына крыло дагы алмашкан сол жак. Алды жагынан ушу кызыл менен отметка болгон эмеси чыгат, туугандар, бирок экран жагы, лонжерон, ар жак бери жагы таза. Эми баягы билесиздер, страховкадан көбүрөөк акча алыш үчүн эксперттерге акча берет. Аны мага караганда жакшы түшүнөсүздөр. Көрүңүздөр, туугандар. Документи без страховкасы без ограничения аласыздар, сразу путевой листти жасатып, ишке чыгып кете бересиздер. 540 000 плюс торг болот, туугандар. Буга да жетишип калыңыздар. Бүгүнкү Соляристе бат эле сатылып кетет, буюрса, иш жакшы болуп атат.